Ассалам алейкум, мынакей, урматтуу жамаат. Жакшылап, мен кайрадан эле Анварбек. Бүгүн азыр эле пешим намазына даярданып, даарат алып келдим. Ошол даарат алып келгенде мындай болуп калды да, бутумду чечип даарат алдым. Бул жака келип бир носким кийдим, анан экинчи носким жок да. Карап, бул бир байпагым жок, бар, бир байпагым жок. Чөнтөктөрүмдү карадым, жок, карадым, жок, сумкамды карадым, жок, эч жерде жок да. Анан көрсөм, мындай катуу ойлонгондук себептен канткенде Кыргызстан оңолот, канткенде өзүбүздүн үй бүлөбүзгө дин келет деп катуу ойлонгондук себептен ушундай носкимдин үстүнөн экинчи носкимди кайра кийип алыптырмын да. Ушундай бир түгөйү жок бойдок жигиттерге айтмакмын: эртерээк үйлөнүңүздөр, а то кыргыздардын кыздары ошо үйлөнбөй жүргөнүңүздөрдүн айынан кытайларга турмушка чыгып жатат да.